Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта атайын өзгөчө бир дүкөндү көрсөтүп кетмекчимин. Бул «Балдар дүйнөсү» эркетай дүкөнү. Ушул эле дүкөндөгү балдарга керектүү буюмдар менен сиздерди тааныштырам жана ошондой эле ушул дүкөндө ойнолуучу лотереялык оюнга сиздердин көңүлүңүздөрдү буруп кетмекчимин. Лотереялык оюнда эң башкы приз бул Lexus 470 унаасы коюлуптур. Андыктан бул чыгарылышты толук күзөтүп барыңыздар. Мен ойлойм, бул чыгарылыш сиздерге аябай жагат. Биз баштадык анда. Мен магазиндин ичине карай кирип келип жатам. Магазин аябай жакшы, ичи кенен жана бүтүн бизге керектүү товардын баары бар экен. Менин жанымда азыркы учурда ушул магазиндеги сатуучу кыз турат. Ошол сатуучу кыз бизге толук кандуу маалымат берет. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз, эже? Магазин соодаңыз кандай болуп атат магазинде, жакшыбы? Буюрса, жакшы, ооба. Жакшы. Айтыңызчы, эже, бул магазин качан ачылды эле? Көптөн бери эле неме болуп атат, ачылган. Бул ачылганына көп болду. Ачылганына көп болдубу? Жакшы. Бул жерде эң негизги жаш балдарга керектүү товарлар турбайбы бүт баары? Мындай игрушкалар бар экен, балдарга керектүү. Жакшы. Баалары кандай, баалары ыңгайлуу элеби? Ооба, баалары ыңгайлуу эле. Товарды кайсы тараптан алып келесиздер? Товарды Оштон. Товардын бүт баары негизинен Ош шаарынан келет. Мени бул магазинде кызыктырганы сиздердин лотереялык билетиңиздер болуп жатат да. Бул лотерея билети канчадан бери ойнолуп жатат? Көптөн бери эле ойнотулуп атат. Буюрса, биздин алтынчы тур болуп атат бул. Lexus 470 коюлган эң башкы байбе, мындай айтканда. Андан сырткары эки Мерседес бар. Эки Мерседес, Lexus 470 унаасы коюлган. Еще Honda Accord бар. И жана Honda Accord унаасы дагы коюлуптур. Чыгарылышты күзөтүп барыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бул магазинде негизинен жаш балдарга керектүү товарлар, мынуреки ботинкалар да бар экен, игрушкалардын түрлөрү бар экен. Жана бизде скидка жүрүп жатат обувь менен кийимдерге. Обувный кийимдерге бул магазинде азыркы учурда скидка да жүрүп жатат экен. Канча пайыз скидкаңыздар бар? 50%. 50% скидка. Көп алсабы же бирөө алса да боло береби? Бирөө алса деле, көп алса деле 50%тен скидкасын түшүрүп беребиз. Бирөө алса деле, көп алса деле 50%дан скидкасы бар экен. Турция товарлары. Турция товарлары. Могул жерде балдардын спортко керектүү товарлары да бар экен. Бул магазиниңиз жакшы экен, эже, негизинен. Кийим кечелер бар экен. Рюкзактар, сумкалар, игрушкалар. Бул жагы эми төрөлгөн балдарга да бар турбайбы? Жаңы төрөлгөндөр да келип ушул жерден жаңы жакшы кийим кечелерди да сатып алсаңыздар болот экен. Негизи бул магазин мага жагып калды. Күнүнө иштеп турабы бул жер? Күнүнө иштеп. Саат канчадан канчага ачык болосуздар? 9дан 7, 8. 9дан 7, 8ге чейин сөзсүз бул магазин ачык болот. Келесиздер, товарды тандап аласыздар. Чабарман каналынын атынан келдим деп 50%га скидка менен аласыздар. Мен сиздерге азыр бир эки товардын бааларын сурап берейин. Бул игрушка, мынау машиналарыңыз канчадан? 650 сомдон. 650 сомдон? Жакшы экен. Азыркы балдар бүт баары эле ушундай машиналарды алып атышат, жаш балдарга. Ооба. Жакшы, мынау машиналарыңыз канчадан? 350дөн болот. 350 сомдон. Урматтуу көрүүчүлөр, баалары деле ыңгайлуу экен бул магазинде. Магазиндин ичи дагы чоң экен. Мындай чоң оюнчуктарыңыз канчадан, мунун комплекттери? 900 сом болот комплект, 1900. 1900 сом экен. Мага анда лотерея боюнча дагы бир толук маалымат берип кетиңизчи. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул Lexus 470 автоунаасы сиздерге буйрсун. Бул жерге атайын коюп коюптур. Ким ушул жерден лотереяны сатып алып, Нооруз майрамына карата оюн болот экен. Ошол оюнда ойносоңуздар, бул Lexus 470 унаасы сиздердики. Андан сырткары дагы 2-3 машина бар экен, жана башында айтып кеткендей. Айтыңызчы, бул лотереянын билети канчадан, эже? 1500дөн билет баасы. Билет баасы 1500 сомдон. Кудай буюрса, бул Нооруз майрамына карата ойнотулат, э? Ооба, буюрса. Бир ошондо бир машина ойнотулабы же ушул 4-5 машина да ойнотулабы Нооруз майрамына карата? Мындан сырткары, 470тен сырткары эки Мерседес бар, андан сырткары Honda Accord деген машина бар. Үч машина болот да. Lexus. Караңыздар, эки Мерседес, бир Honda Accord, бир 470 автоунаасы бар экен. 1500 сомго билетти аласыздар. Ушул магазинге келесиздер, жаш балдарга товарды кыласыздар, кийим кече, игрушканы аласыздар. Нооруз майрамына карата Lexus 470 автоунаасыны алсаңыздар болот экен. Андан сырткары, мен айта кетсем, андан сырткары конверттер бар, акчалай. Акчалай? Андан сырткары дагы бытовой техникалар бар. Алты штук телевизор, холодильник, пылесос. О, кандай жакшы. Стиральный машина. Конверттер бар экен акчалары менен ичинде. Андан сырткары бытовой техника, алты штук телевизор бар экен, э? Холодильник да барбы? Ооба. Холодильник, бүт баары бар экен. Келиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, бул магазинде аябай жакшы, ыңгайлуу шартты тартып коюптур. Бул магазиндин адреси ушу Баткен шаарында жайгашкан. Баткен шаарынын так ортосу, бул тарабында Резко банк бар. Ошо Резко банктан бир аз эле ылдыйлап түшсөңүздөр, могул жерде Курманжан магазини, Курманжан магазинин астында эле Эркатай балдар дүкөнү бар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, мен жыйынтыктайм. Мен сиздерге каалайт элем, ушул Lexus автоунаасын жана эки Mercedes, Honda Accord автоунаасынын жеңүүчүсү болуңуздар. Андан сырткары бытовой техника, телевизор, холодильник жана башка акчалай конверттерди сиздер ээси болуңуздар. Биз сиздер менен кийинки чыгарылыштарда, Кудай буюрса, дагы жолугушабыз. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. 1,5. Канча билет?